Мен, Окенова Ырыс, Жогорку Кеңешке депутат катары талапкерлигимди «Багыт» партиясынан койдум. «Багыт» партиясы бул жигердүү, таза, аракетчил, ишенимдүү жаштардын партиясы. Андыктан «Багыт» партиясы бүгүнкү күндө өзүнүн алдына чоң пландарды иштеп чыгуу менен эл алдына өзүнүн эмгеги менен бара жатат. Буга чейин дагы бул партиядагы инсандар көп алгылыктуу иштерди кылып келген. Эл арасынан, карапайым элдин арасынан чыккан партиянын өкүлдөрү бүгүнкү күнү өлкөнүн өнүгүүсү үчүн болуп көрбөгөндөй чоң пландарды жазуу менен аракет көрүшүүдө. Биз адатта өлкөнүн өнүгүүсүнө кайсы бир иш аракеттерди кылабыз дегенде, жөн гана куру сөздөр, убадалар менен гана чектелип калып жатканбыз. Ал эми «Багыт» партиясынын өкүлдөрү убада гана бербестен, көйгөйдү гана айтпастан, анын чечүү жолдорун конкреттүү, максаттуу жолдор менен иштеп чыкты. Себеби биздин «Багыт» партиясында билимдүү, жигердүү, иш тажрыйбага мол, таза, мыкты жаштар бара жатат. Мамлекеттин өзөгүн идеология сөзсүз түрдө кармап турушу керек. Андыктан элибиздин бай маданияты, тарых таржымалы, салт санаасы, кыргыздын өзөгүн түзгөн биздин улуттук уңгубуз дагы мамлекеттин негизги программасына кириш керек. Андыктан элибиздин көкүрөгүндөгү руханий азыктарын, ата бабабыз басып келген тарых таржымалынын баарын, бүгүнкү күнү дүйнө суктанып турган биздин өзөгүбүзгө, маданиятыбызды баалап турган дүйнө элине татыктуу чыгарууга чоң идеологиялык программа менен бара жатабыз. Бул идеологиялык программа келечектин программасы болот. Бул идеологиялык программа жаңы муундун, биздин жаштардын, келечек муундун урпактарыбыз үчүн өзөк болуп берет деп ишенебиз. Андыктан «Багыт» партиясындагы жигердүү жаштардан турган, мыкты инсандардан турган, эмгеги бай инсандардан турган «Багыт» партиясы жетинчи катарда. Андыктан «Багыт» партиясын тандаңыздар.